Урматтуу мусулман бир тууганым, пара берүү, пара алуу бул яхудилерге таандык сыпат экен. Аллах табарак ва таала кереметтүү Куранды: алар яхудилердин сыпаты жалганга кулак салуучулар, жалган сөздөргө эмне экен, лапша илгендердин жалган сөзүнө кулак салуучулар, арамдан акча жегендер. Бул кимдер экен? Яхудилер. Кулагыңа жалганды айтса, угуп, анан берген акчасын алсаң, пара кылып, яхудилердин сыпатынан болуп каласың. Жараткан Аллах табарак ва таала яхудилерди дагы бир аятта, Маида сүрөсүнүн 62-аятында мындай дейт: وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وترى كثيرا منهم. Эй Мухаммад, яхудилердин көпчүлүгүн көрөсүң, көпчүлүгү эмне кылат? Юсариуна фил исм, күнөөдө жарышат, күнөөдө атаандашат, вал удван, бири бирине душман болууда, ва аклихим сухт, арамдан акча жегенде жарышат, арамдан бирөөнүн акын жегенде жарышат. Лабиса ма кану ямалун, алардын жасаган иштери кандай жаман иш. Көңүл бур, урматтуу мусулман бир тууган. Жараткан Аллах табарака ва таала: минхум, ал яхудилердин көпчүлүгүн жана сен алардын, яхудилердин көпчүлүгүн күнөөгө жарышканын көрөсүң, арамдан акча жегенге жарышканын көрөсүң. Кандай алар жасаган иштери кандай жаман. Андай боло турган болсо, пара берген жана пара алган, пара берүүчүгө ортомчу болгондор, о кыянат кылуучулар, акты кара кылып, караны ак, мазлумду залым, залымды мазлум кылгандар, билип койгула, бул пара берүү эң чоң күнөөлөрдөн бирөөсү, мин акбарил кабаир, чоң күнөөлөрдөн. Аллах тааланын баардыгына билги ширк кошкон сыяктуу, сихир, сыйкыр кылган сыяктуу, адам өлтүргөн сыяктуу. Бул өтө жаман оору. Кайсы бир коомго бул оору жетсе, ал коомдун өнүгүүсү өтө кыйын. Келечекте алар ойлобогон бир балелерге дуушар болот. Пара берүү, пара алуу Аллах тааланын газабын, каарын келтире турган жаман күнөө, Алланын азабын чакыруучу нерсе, Алланын наалатына татыктуу боло турган нерсе, Алланын каргышы келе турган, Алланын каргышына татыктуу боло турган эл паракор жана пара берүүчү ортомчулар болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан Саубан радиаллаху таала анхума, Саубан деген сахаба жеткизет: ани наби саллаллаху алейхи вассалам кал: лааналлах, Аллах таала наалат кылды дейт. Бир адамдын наалатынан коркосуң, жөнөкөй Куранга кол коюп касам ичкенде андан коркосуң, бирок бу жерде лааналлах, Алланын наалаты болсун, Аллах таала наалат ар-раши, пара бергенге, вал мурташи, пара алганга, вар-раиш, ортомчуга да. Бүгүн канча ортомчулар бар, посредниктер. Урматтуу мусулман бир тууганым, башка бир ар-раши вал мурташи финнар, пара берген дагы, пара алган дагы дозокто дейт. Бара турган жери эмне экен? Кудай сактасын. Эй, кайда баратабыз, эмне болуп атабыз?